Мындай болуп атты да эми. Ич ким аягы мындай болуп атты да, туура. Мариф Убайдуллаев акыркы 30 жылдан бери диета кармап, ашыкча салмак кошуунун алдын алып келет. Анткени анын бир буту тизеден, экинчисинин манжалары жок болгондуктан салмагын көтөрүп басып жүрүү оор. Ал 1985 жылы Орто Азия темир жолу мекемесинде иштеп жүрүп, кокустуктан жабыркап калган. Тепловоз эки бутун тебелеп кеткен. Ошол мезгилден ушул күнгө чейин жабырлануучу аталган ишкана деле эмгектенип келет. Анын кызмат учурунда кырсыга кабылган үчүн мекеме тарабынан 500 сомдон компенсация төлөнөт. Бирок майыптыгы үчүн мамлекет тарабынан пенсия албай келген. 96 жылдан şu күнгө чейин мен өзүмдүн ишканамдагы бухгалтериядан менин пенсиямды качан көтөрөсүңөр? 10 жылдан бери 500 сомдон көтөрүлбөй койдуго дегенимде алар пенсияны сен соцфонддон аласың. Биз компенсация төлөп жүрөбүз ушунча жылдан бери дешти. Мен ошондо гана пенсия дагы алганга укугум бар экенин билдим. Бирок Убайдуллаевдин айтымында ал кырсык болгон жыл эле социалдык фондко кайрылып, майыптыгы боюнча китепчи алган, бирок пенсия төлөнгөн эмес. Жабырлануучу 10 жыл өткөндөн кийин дагы кайрылганда өзү таң каларлык жагдайга туш болгон. Мыйзам чегинде жоопкерчилигине тартуу үчүн биз Ош шаардык прокуратурасына материалды жибергенбиз. Ал бүгүнкү азыркы учурда Ош шаардык прокуратурасы тарабынан текшерүү иштери жүргүзүлүп жатат. Аны биз акчанын Ош өкүлчүлүгү көзөмөлгө алууда. İştin çoğu cayı boyunca Oş Şardık Satsaldık Fondundağlar komentari berüden baş tartıştı. Bu mesele Respublikalık Satsaldık Fondu karalıp çatıptır. Birok jabırlanuçuğa 31 yılda toptolgun pensiyemiz, akırkı 3 yıl aralığında çegirle turgan jölök bulganı tölönötte vaytışkan. Anı da sottun çeşimi çıksa gana berişet eken. Ubaydullaev hukukun korgop berüün ötünüp Oş Şardık Prokuraturağa, jana Akıkatçı İnstitutunun Oştogu ökülçülügüne kayırılgan. 95-nji yıl meni 1995-nji yılı ölgön деп журналына жазып коюшуптур. Анам мен өлгөн эмесмин деп айтсам, сен эми майыптыгыңды далилдеп документ топтоп кел дешти. Мен топтоп бардым. 1996 жылы мага дагы 3-чү топтогу мөөнөтсүз майыптыгы анык деген китепче берип жатышат. Бирок андан бери 20 жыл өттү. Дале пенсия беришкен жок. Учурда бул фактыны Ош шаардык прокуратурасы териштирип жатат. Эгерде кылмыштын курамы аныкталса, иш козголушу мүмкүн. Жабырлануучуга канча компенсация төлөнөт, сот тарабынан чечилет. Ал эми мыйзамда мүмкүнчүлүгү чектелген жарандын күнөөсү менен пенсия төлөнбөсө, акыркы 3 жылдын пенсиясы төлөнүп берилиши керек. Бирок Убайдуллаевдин окуясында жабырлануучу бир нече жолу соцфондко кайрылып, тийиштүү документтерди тапшырганына карабай, акчасын ала албай келген. Андыктан Мариф Убайдуллаев 31 жылда чогулган пенсиясын алууга укуктуу болуп калат. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.